Рахмат, Дастан Артысбекович. Урматту Ашырбек Майдонович. Мен баягыны премьерге айтам деп уақыт жетпей қалып айталбай қалдым. Мен мындай теги мигранттар маселесін көтерейін де. Мигранттар ички дүн продукциянын 3/1 бөлігін түзүшөт. Аны сиз жакшы билесиз. Бардыгыңыз жакшы билесиз. Ошого биз көз карандыбыз. Биздин улуттук валютага да ошол чоң жардам болуп атат. Бирок ошол мигранттарга көбүрөөк көңүл бурсак, Ашырбек Майдонович. Мен теги маданият министр менен дагы министерство культурага кайрылдым эле да, ошолордун каражаты жок экен да. Ошондой жанагындай маданият күндөрүн өткөргөнү, мына Якутияда эмне болду, Бурятияда былтыр эмне болду, Алтайга, Тыва, Сибирге барып ошо маданият күндөрүн өткөрүп койсо жакшы болот эле да. Элге тааныштырып, мына кыргыздар биз жапайы эмеспиз, биз мындай силерге окшогон эле адамбыз деп. Анан ошол эле туризм тармагында ошол жакка барып туристический ярмаркаларды уюштуруп, ошол жакта тиги жергиликтүү калкты бул жакка чакырып, алар бул жакка келишсин, эс алып кетишсин биздин көлгө. Бизге да жакшы болот, алар дагы биз менен таанышып кетет да, биздин маданиятыбыз менен таанышып кетет. Анан кечээ дагы бир ограничение болду. Россия жактан тиги 4 мамлекетке 100,000 рубльдан ашыкча которууларга тыюу салып коюптур. Ошол биздин Нацбанк айтып атат, бизде орто ченемни мына которуулардын 100,000 жетпейт дегендей маалымат беришип атат да. Бирок одон көптөр да бар да. 150,000 кээде ар кандай ситуация болуп калат, ысык суук болуп калат, адам турмушунда ошондо жардам беришет биздин мигранттар. Үй алып калышат, ошондо котормолордо ошо акча которуп атканда ошондой тоскоол болуп калып атат. Ошол маселени биздин өкүлдөр ошо ЕЭБтин структурада отурган министрлерибиз, өкүлдөрүбүз ошол маселени көтөрүп, ошону коргосо болбойт. Биз бул өтө чувствительный нерсе да, Ашырбек Майдонович. Ошо биздин мигранттар да биз жактан мына бизди унута элек, бизди мындай жардам беришип атат. Бизге мындай үмүтүн үзбөптүр, бизге кабатыр болуп атат деп жүрөгү жылысын да биртке. Азыр мына мен түшүнүп атам, чоң иш болуп атат, деген пенсия маселеси чечилип атат. Эгерде экспорт пенсия маселеси чечилип калса, чоң иш болот эле. Бирок моундай повседневный жумуштарды аткарыш керек да, Ашырбек Майдонович. Ошо мен культурага бир аз резервный акча берип койсоңуздар. Анан мен мына ботсат боюнча айтып кеткем келип атат да. Баягыны мен тиги руководитель аппаратка айттым. Документооборот аябай заторможенный болуп атат. Ведомстволор бири бирине кат менен кайрылганда тез тез жооп бериш керек да. Тез тез жооп берип, тез тез жүгүрсө ошондо иш дагы тезирээк аткарылат, Ашырбек Майдонович. Ошол эле теплосетке кайрылышыптыр чыркырап, антимонопольный комитетке, ГРСке кайрылышыптыр, дайым жок деп. Теплосет полный игнорирование кылып, ирригационный сооружениялардын талкалап кетип калыптыр. Ошого көңүл буруп коюңуздар. Рахмат.